Кантип? Сенде сөз жок, сөз жок айтууга деп атты го. Жо, баары Мына ишенбейм. Бизденчи Калыбек жандуу үндү тытып коет. Живой тытып коет. Жандуу ырдагандачы, залдагы элдер кошулуп ырдаш керек, эй. Койчу. О. Кана, ырдачы сен. Ырдайм. Анан тонду көрө алайын берчи, тон. Эмнени көрө алайын? Тон, тон, тон. Тон. Чогуу ырдап коебуз, а, билген жерибизде. Суктанам, суктанамын жапжашыл айланага, укмуштай жаз көркөмүн теңелбес ага гана, теңелбес ага гана. Чогуу! Эй, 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 тартынбай бери кара, бек кучактап жүзүңдөн, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным ай. Тартынбай бери кара, бек кучактап жүзүңдөн, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү, жаным ай. Мана. Онтип мен дагы ырдай алам. Э, сен тытып койсоңчу, мен жыртып коем. Ана. Жыртчы. Э, сен кыргызча ырдасаңчы, мен орусча ырдап коем. Кайсы тондон ырдайсың сен? Кайсы тон? Э, мына шашпай тур, мына болду. Ассаламу алейкум. Э, кандай? Рахмат, рахмат, бет Кетип тоско, бет калды. тоско, бет тоско. Садыкка өп турам деди да. Рахмат. Сага бератам го мен. А, жигиттер, а, алып койгула. Кайсы тондон ырдайсың? Кайсы тон? Э. Мага тондун кереги жок, кесимишим менен ырдай берем мен. Мага мындай жикин, жикин, жикин деп турсаң болду. Чете бер. Ырда, ырда, ырда. Орусча? Орусча. Э. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Эй, Садык! Ау! Бул ырыңы Путин укса, Россияны жое берет, эй. Ошон үчүн ырдап атпаймынбы? Ушу жандуу бу. Орусча дагы, э. Бу жандуу ырдап атат, э, үнүн карап. Э, Садык, менин сендей голосум болгондочу, сенин голосуң менде болгондочу, мен ырдамак түгүл, сүйлөбөй коет элем. Мен үстүмө кетип. Вообще сүйлөбөй. Үн чыкпай жүрө берет элем. Сүйлөбөй коелу. Сүйлөбөй коет элем. Мен сеникиндей бетим болгондочу, жашабай коет элем. Э, мындай кылалы. Силер Акылбек экөө. Биз Садык экөөбүз. Ырдашасыңарбы? Давай. Э, ырдашабыз эле. Жыртып коебузбу, эмне? Э, тытып коебуз. Мен баштап берейин. Шаңдуу өзүбүздүн тойларынан сонунан четтик, кеттик. Алма кайык дегенде, алма кайык. Айлыңарда кыз барбы, мага ылайык? Айлыңарда кыз болсо, мага ылайык. Күйөө бала болоюн бажырайып. Эй, айлыңарда кыз болсо, мага ылайык. Күйөө бала болоюн бажырайып. Мына! Биз дагы ырдай алабыз антип, эй. Ырда. Ырдайбыз, любой. Дарбыз, дарбыз дегенде, дарбыз, дарбыз. Айлыңарда кыз барбы, өзү жалгыз? Айлыңарда кыз болсо, өзү жалгыз. Ошо кыз жата берсин өзү жалгыз. Жайладыкпы? Жайлап жашадым. Бузба да, э. Бол. Мындай ырдасаң, мындай ырдасаң. Ырда, ырда, ырда. Кон, кон дегенде, кон, кон. Айлыңарда кыз барбы, мойну жон? Айлыңарда кыз болсо, мойну жон. Күйөө бала болсунчу, башы чоң. Эй, ырдай албайт экенсиң. Мынандай ырдай. Башың чоң да, э, действительно. Ырдачы, бат, Ырда, ырдачы. ырда. Э, мындан кара, мындай ырдай. Кеттик. Мышык, мышык дегенде, мышык, мышык. Айлыңарда кыз барбы, көзү жымшык? Айлыңарда кыз болсо, көзү жымшык. Күйөө бала болсунчу, буту кыйшык. Э, зато менин башым кичине, э. Сен башың карасаң, э, о колонкадай эле болуп турат. Азыр гүл алып алайын. Кандай, сосузбу? Чай пай кылып турасызбы? Алып тур. Э, сен бет башың карасаң, оно илинип турган колонкадай эле болуп турат, э. Ооба. Бетиңе мындай тор тартып койсо, колонка эле болуп каласың. Бирок ол колонка жыртык болуп, пак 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 деп чыгат. Башың чоң болгон жакшы, сабашап тайтак болгондон көрө. Ал ана гүлдү. Гүл эле бир пресс саман берип коелу. Бул Атамбек акасынын гүлү экен. Атамбек, сенин гүлүң. Атамбек, Атамбек. Төрдө отурган Атамбекке бир кол чаап коюңуздар, биздин звукач. Биздин звукач. Мынау бала, анау чекедеги бала, а? Ого, чекеде бул. Ак Тилек жылат бу. Мындай, Садык, бирок берге чыгып алып айтышканыбыз туура эмес да. Мен чындап сени жакшы көрүп бир ыр жазып койгом. Молодец. Ары ушу элге арнап берейин ошол ырды, а? Элгеби, мага? Элге, сенин көзүңчө элге. А, давай. Кетти. Жүр, досум Садык, Лөлү маалага барып келели, алып барып туугандарыңа кошуп келели. Жүр, досум Тилек, Лөлү маалага Садыкты туугандарына кошуп келели. Ха! Досум Садык, туугандарыңды биз таап алдык. Досум, кыжалат болбо, досум. Сен атыңан мен ответ кылам. Давай. Кеттик. Көрүшкөнчө көздөрүңдөн чагылган мал базарда Калыбек турат багылган, жардам берип сатып алайын десем, кечиресиз дейт бул касапка сатылган. Сатылып кетти мынау. Жарат болбо, көп болсо колбаса болот да, эмне болот? Сатылып кетти. Сатылып кеттиңерби? Мен бир ырдайын, силер мешать этпей турула. Арман, арман, арман. Башың бир аз чоң болуп калган, жаман барынан. Чоң баш менен дос болуп калсаң, чоң баш менен дос болуп калсаң. Э, досум. Эй, силер минерден эмес, минерден эмес, минерден кылып бердиңер. Мен он жеринен кылып. Ответ. Кана. Саке, давай, досум. Таныштым Калыбек менен, бетинде кал бар экен. Жакын барып карасам, ал койдум экен. Э, жебе. Мына калыл экен бул. Калды, калды. Э, Кызалат баба, буларга маани бербе. Бир сонун кыз көрүп калдым эле да. Ошого арнап ыр жазсам, сен коштоп барасыңбы, билбейм. Кет. Кеттиби? Кызыгамын сага, кызга юбка кийген кызыл гүлүм сен менин. Ооздоруң оймоктой, көздөрүң тойпоктой, ичке болгон белдериң. Эмне болуп атасың, э? Просто кыз нормальный экен да, братан. Мына мен ырдап берем. Ырда, досум, да. Туруп кеттик. Шаракканай сууну бойлодум, суу кечип ай кечке ойнодум, эртеден кечке көп ойноп коюп, таң атканда төшөктү кургаттым. Сен айтып койдуң муну. Жок, айтпадым, айтпадым. Э, мындай кылайлычы. Алиги жиндеге теңелсең, жинди болосуң го, туурабы? Ооба, теңелбейли да, гитара биз жакта экен. Ырдайлы, а? Давай. Мен жыккы жыккы кылып турбай, өзүм ырдайм. О, карындаш, кандай сенин мүнөзүң, менин жыртык калпагыма күлөсүң, менин жыртык калпагымын ичинде кандай келе бар экенин билбейсиң. О, жаңы эле эрдин костюмусунан алган, ошого чөнтөктөр жыртыла элек. Эмне дедиң, кандай келе? Кандай келе бар экенин билбейсиң дейм. Кандай келе болот элек? Чоң келе да туурабы? Ошон үчүн калпак жыртылып кеткен да. Жо, ырдай бер, ырдай. Силер Ырдай, ырдай. анау гүлдү, а, магабы? Рахмат, үйгө барып эгип коем, эртең тамеки окулат. Мен ырым бузбай тургула. Ырдай. Ырдай алайын, кайра. Кыстырмай келип атат го. Кыстырмай келип атат, аздан келет. О, карындаш, кандай сенин мүнөзүң, менин жыртык футболкама күлөсүң, менин жыртык футболкамын ичинде кандай майка бар экенин билбейсиң. Кандай майка бар деп ойлойсуң? Күрөң майка болсо керек. Омурда ак болгон. Маганчы, о майганчы, нервлери түшүп кеткен, мындай мына шалбырап калгандай деп жүрө берет. Уже сүт сүзө турган болуп калды. Мешать этпей тур дедим мен сага. Ал, ырдай, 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 ырдай. Кеттик. О, карындаш, кандай сенин мүнөзүң? Менин жыртык жынсама күлөсүң. Менин жыртык жынсамын ичинде кандай камаш бар экенин билбейсиң. Кандай гамаш деп ойлойсуң? Күрөң гамаш. Омурда кара болгон. О, тизелери чыгып кеткен мындай. Былтыркы гамаш да, былтыркы. Аркалары сүзүлүп. Ошого бозо сүзүш керек да. Эй! Калпагың жыртык. Футболкаң жыртык. Шымың жыртык. Нормальный бир кийимиң барбы сен? Туфлум жыртык эмес. Жыртык эмеспи? Ошону ырдабайсыңбы? Валла. Давай, кеттик. О, карындаш, кандай сенин мүнөзүң? Менин жыртык эмес батикеме күлөсүң. Менин жыртык эмес батикем ичинде кандай носки бар экенин билбейсиң. Вот мына ошол пайпагы точно жыртык. Жыртык болсо керек. Жыртык. Жыртык эле болсо. Жыртык эле. Бүтүн жаңы алдым мен. Жыртыгы. Бүтүн. Көрсөтчү эмесең, көрөйлүчү гана. Кара. Мына. Мына, ey! Ey! Сен жыртпайсың ey. Бүтүн эле. Жыртпады бе? Биз билебиз да. Ооба, биз билебиз да. Ке, мындай ырдаш керек өзү, балдар. Мен дагы бир ырдап берейин. Чем, давай. Ош Бишкек жолунда айдаганым Хаммер, жанымдагы сулуу кыз. Хаммерге жетпейт да. Хаммер кызга караганда нормальный да, братан. Керек болсо, магнитофону нормальный да кызга караганда. Анан эмне салдың? О, Даниярка алып алчы деди эле. Балдар, мындай кылалы. Чогуу эле биргеликте эле ырдабайлы. Силер ырдабала, мен ырдабала. Давай, биргеликте эле ырдайбыз. Чогуу ырдайбыз, чогуу эле. Кечинде Сулуу кыз үшүдү кышта. Көчөдөн алып келдик калтырбай кышка. Жашынма, ойлойбуз деп көзүн байладык. Анан кийин ла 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 ла. А ну-ка, давай-ка! Нет, Дед Мороз! Нет, Дед Мороз! Нет, Дед Мороз! Погоди! Мынауың бошонуп кетти го. Аяш эмне экенин унутуп калган окшойт. Кандай болду? Бас. Аяш чалдыбы? Экинчи кайталабайсыңбы? Молодец. Эми акырында мындай сонун ырдабайлыбы, а? Азыр Кыргызстанда ушундай сөз болуп атат, ушак болуп атат, чынбы, жалганбы, биз ушуга арнап ыр жаздык эле, анда эмесе кеттик. Кытайлар келди сызып, биздин жерге кызыгып, миллиард доллар акча сунса, алып алдык кызыгып. Кайтара албай акчаны, качып кетти калганы. Калдык окшойт жери бизди бекер гана сатканы. Кыргызстан Кытайга өтөйүн деп калды. Ой, мунун баары арман, ушак болуп калган, мунун баары жалган. О, менин кыргыз элим, кызды Кытайга бердиң. Байкадыңбы жендериңдин кытай болуп кеткенин? А бирок жендериң таптакыр эл болбойт. Кытайлар жерди талашкандар, дагы неге келдиң? Биздин жерди жедиң. Кытай! Кытайлар, вай энеңди урайындар, дагы неге келдиң? Биздин жерди жедиң. Кытай! Универсал командасы, чоң чоң рахмат, кийинки конкурста көрүшөбүз. Гитарист Максатка дагы бир кол чаап койсоңуздар болот. Эң сонун инибиз Максат. Универсалда ушунчалык кол чаап узатсаңыздар, мени тосуп алып атабы деп жаман сүйүнүп кеттим чындыгында.